Мен Асанкулова Бекбүбү Согунбековна, Жайыл ата коомунун ичинде жүргөн, катышып жүргөн мүчөлөрү, Жайыл айымдары, Алыкулдун кыздары, эне насааты, Жакшылык Шайыр апалардын тобунун мүчөлөрүнө карата 8-мартка арнаган ырым бар. Ошону окуп коеюн, кабыл алып коюңуздар. 8-март майрам, сахнаны ырдап айымдар, сулуулугу эл журттун өзүнө тартып шайырлар, эл маанайы ачылды, ийилип талдар да кайыңдар. Элечек жылдыз жаркырап, энелер элес калтырат, үндөрү ырдан мукамдуу, салтынан тарых жаздырат. Кыргызстан даңкталып, кылымдан келген энеден келе берет улам күчөп, жаралып баатырлары денеден. Алла Таалам колдосун, жамандыктар болбосун, жаман илдет жолобосун, эсен болуп энелер, мекеним да силер менен оңолсун. Майрамыңар кут болуп, бак дөөлөтүңөр жуп болуп, оомин.